Жаңы имаратта иштөө жөн эле жер алмаштыруу эмес, мамлекеттин тарыхынын жаңы барагы, ынтымак ордодогу алгачкы жыйын. Ант берип расмий ишке киришкен жаңы депутаттар, парламенттин 7-чи чакырылышынын 4-чү сессиясы расмий ачылды. 100 000 кишиге ылайыкталган аянт, Бишкекте ири аянт салууга тапшырма берилди. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ынтымак ордодо алгачкы кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Жыйындын жүрүшүндө өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн актуалдуу маселелери калктын жашоо турмушун жакшыртууга багытталган стратегиялык демилгелерди ишке ашыруунун жүрүшү, ошондой эле президенттик администрациянын ушул жумадагы иш планы талкууланган. Президенттик администрациянын жаңы имаратынын ачылышы жаңылануунун символу. Жаңы имаратта иш жөн эле жер алмаштыруу эмес, бул мамлекетибиздин тарыхынын жаңы барагы. Элибиздин бакуат жашоосу үчүн жан делибиз менен иштөөгө милдеттүүбүз, деди Жапаров. Жыйынга президенттик администрациянын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн, министрликтердин, ведомстволордун жетекчилери жана президенттин аймактардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү видео конференция аркылуу катышты. Бүгүн Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышынын 4-чү сессиясы расмий ачылды. Парламентарийлердин кезектеги сессиясын Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев ачып, отурумда 6 депутаттын 5-өсү ант берди. Ал эми эл өкүлдөрү соңку бир айда шайлоочулары менен жолугушкандыктан маселелер регламентке ылайык бейшемби күнү ар кандай маселелерде көтөрүлөрү белгиленди. Ант берип, расмий ишке киришкен жаңы депутаттардын алдыдагы план максаттары тууралуу Акылай Маратованын сюжетинде сөз болот. Жайкы тыныгуудан кийин бүгүн Жогорку Кеңештеги 7-чи чакырылыштын күзгү сессиясы расмий ачылды. Парламенттин 4-чү сессиясын Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев ачып, андан соң мамлекеттик гимн жаңырды. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 83-чү беренесинин 1-чи бөлүгүнө жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 32-чи беренесинин 1-чи бөлүгүнө ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 7-чи чакырылышынын кезектеги сессиясын ачык деп жарыялайм. Ак мөңгөлү аска солор талалар. Элибиздин жаны менен барабар. Отурумда бир маселе каралып, анда парламентке келген жаңы 6 депутаттын 5-өсү ант берип, кызматтык милдетин аткарууга киришти. Бир айлык эс алууда эл өкүлдөрү шайлоочулар менен жолугушуп, эмгек өргүдө да болушту. Парламент жетекчиси Нурланбек Шакиев белгилегендей, элдин көйгөйү регламентке ылайык ар кандай маселеде каралып, тармактык комитеттерде иш алынып барылат. Кезектеги сессиянын ачылышы менен куттуктайм. Парламенттин алдыдагы пленардык жыйындарында өлкөбүз үчүн, элибиз үчүн, өлкөнүн келечеги, өлкөнүн тагдыры үчүн бир топ маанилүү мыйзам долбоорлорун кабыл алып, бир топ жогорку деңгээлдеги чечимдерди кабыл алып, элибиздин жашоосу бакуат болушун каалайм. Барыңыздарга чын ден соолук, иштериңиздерге ийгилик каалайм. Ал эми Жогорку Кеңештин астанасын жаңыдан аттап, мандат алган эл өкүлдөрү депутаттык ишмердүүлүгүн шайланып келген округтарындагы көйгөйлөрдү көтөрүү, чечүү жолун кароо менен башталарын белгилешет. Эң буюрса бүгүн жаңы иш күн башталып атат. Эң буюрса алдыга койгон максаттар, пландар бар, шайлоодо убада берген убадалар бар. Эми анын баарын буюрса ушу иш жүзүндө көргөзүүгө аракет кылам. Негизи өзү шайлоо үгүт иштеринде элдерге берген убадаларым ушундай болгон. Элдин үнүн тиешелүү жетекчилерге жеткирүү, алардын ар бир арзы, муңу, арманы эч качан угулбай калбайт. Мен аны жетекчилерге тиешелүү жетекчилерге жеткирип, жана ошолордун үстүнөн иштеп, аларга
колдоо көрсөтүп, ар түрдүү маселелерин чечкенге убада бергенмин. Кудай бир сошонун үстүнөн иштейм. Эми негизги максаттарыбыз ушул элдин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштейбиз деп ошол ниет менен келдик. Буйруса ошол ниет менен иштейбиз. Ушул эми мына келип иштейин баштап атабыз. Буйруса ишти жакшылап иштейбиз деген ниет бар. Белгилесек, буга чейин бир катар округтарда мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөн. Ага ылайык Арсланбек Эгембердиев парламенттеги Ата Журт Кыргызстан фракциясындагы Мейкинбек Абдалиев, бүтүн Кыргызстан фракциясынан Адахан Мадумаровтун ордуна Акулу Бердиев, Ыйман Нуру фракциясындагы Нуржигит Кадырбековтун ордуна Эрнис Айдаралиев депутат болсо, Айжигит Тыналиев номур 36 Сыккөл бир мандаттуу шайлоо округунан, Бактыбек Марипов номур 5 Ноокат бир мандаттуу шайлоо округунан шайланып келди. Ошондой эле бүгүн Тонтарта Сузак бир мандаттуу шайлоо округунда үгүт иштери башталды. Аталган округда мөөнөтүнөн мурда шайлоо 22 сентябрда өтөт. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Президент Садыр Жапаров Азиз Сапаралиевди жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министринин милдетин аткаруудан бошотуп, анын ордуна Медер Машиевди министрдин милдетин аткаруучу кылып дайындады. Мамлекет башчы аны бул кызматка коюу үчүн жогорку кеңешке макулдашууга киргизди. Парламенттин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети Медер Машиевдин талапкерлигин карап, президенттин сунуштамасын жогорку кеңештин кароосуна жөнөттү. Аталган министрликти буга чейин Мелис Тургунбаев башкарган, ал президенттин жарлыгы менен быйыл 26 июнда министр кызматынан бошотулуп, улуттук банкка төрага болуп шайланган. Медер Машиев 2020 жылдын декабрынан 2024 жылдын январына чейин министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча агенттиктин директорунун орун басары болуп иштеген. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы Кыргызстанда дин тутуу эркиндиги жана диний бирикмелер жөнүндө жаңы мыйзам долбоорун сунуштады. 37 беренеден турган документте коомдук жайларда жана мамлекеттик мекемелерде адамдын жүзүн тааныганга тоскоолдук кылган кийимдерди кийүүгө тыюу салуу сунушу жазылган. Долбоор 30 августта коомдук талкууга коюлду. Андан тышкары диний негизде партияларды жана башка саясий бирикмелерди түзүүгө, каржылоого, диний сөздөрдү партия лардын аталышында же үгүт иштеринде колдонууга, депутаттарга диний ишмердүүлүк менен алектенүүгө тыюу салуу каралган. Диний мекемелерде саясий мүнөздөгү ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө болбойт. Ошондой эле диний адабияттарды жана башка материалдарды коомдук жайларда, үй батирлерди кыдырып таратууга да тыюу салуу сунушталууда. Мыйзамды бузган адамдарга 20,000 сом, юридикалык жактарга 60-65,000 сом айып салуу каралган. Бишкекте 24 жаштагы айдоочу эки окуучу кызды сүзүп кетти. Бул тууралуу шаардык милициянын кайгыл кызматынын басма сөз кызматы кабарлады. Кырсык бүгүн эрте мененки саат 7:30 чамасында болгон. Маалыматка караганда Audi 80 үлгүсүндөгү унаа Тыналиев көчөсү менен бара жатып, жөө адамдар өтө турган жолдон өтүп бара жаткан окуучуларды сүзүп кеткен. 14 жана 15 жаштагы окуучулар жараат алып ооруканага жаткырылган. Унаа айып короого киргизилип, айдоочу милицияга жеткирилген. Топтолгон материалдар тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Бардык керектүү экспертизалар дайындалып, жыйынтыгында жазык процессуалдык кодексине ылайык юридикалык баа берилери кабарланды. Евразия автономдуу коммерциялык эмес уюму Кыргызстанга мектеп окуучулары үчүн 50 автобус берди. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлиги кабарлады. Алар өлкөнүн алыскы аймактарындагы мектептерине жөнөтүлөт. Ушул тапта өлкөдө 2377 мектеп бар, анын ичинен 2173 мамлекеттик, 204 жеке менчик мектептер. Анда баш аягы 1,491,000 бала билим алат. Жалпы билим берүү уюмдарында окутуу 5 кыргыз, орус, өзбек, англис жана тажик тилдеринде жүргүзүлөт. 1668 мектепте окутуу кыргыз тилинде, 274 мектепте орус тилинде, 18-инде өзбек тилинде болот. 3 билим берүү жайында окуучулар тажик тилинде окуса, 5 мектепте англис тилинде сабак өтүлөт. Мындан тышкары окутуу 709 мектепте аралаш тилде, анын ичинен 548 мектепте кыргыз жана орус тилдеринде жүрөт.
Бишкекте 100 000 кишилик аянт салуу тапшырмасы коюлду. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов билдирди. Анын айтымында эгемендүүлүк майрамы белгиленген 31 августта борбордук аянтка эл батпай, өлкө жетекчилигин ойго салган. 100 000 киши бата турган аянт салуу боюнча тапшырма берилди. Бул жакшы нерсе да, өсүүгө алып келет. Кыргызстандын талабы, элдин активдүүлүгү аябай өсүптүр. Борбордо жашоочулардын саны да өсүптүр. Усубалиев атабыз салып кеткен аянт жаңылануну башка бир жерге майрамдык иш-чараларды өткөрө турган жер салууну талап кылып калыптыр. Жакынкы күндөрү ошол аянтча менен камсыздайбыз деген Максутов. Министр жаңы аянт кайсы жерге түшөрүн ачыктаган жок. 7-8 сентябрда кайрадан жаан-чачын күтүлөт. Бул тууралуу Кыргыз гидромет кызматы билдирип, жакынкы күндөрү өлкө аймагында күтүлүүчү аба ырайы менен бөлүштү. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсү тоолуу аймактарда мал кармагандар жана дыйканчылык менен алектенгендер үчүн кедергисин тийгизет. Күз мезгилинин алгачкы айына күтүлгөн аба ырайы тууралуу алдыдагы материалда сөз болот. Кыргыз гидромет кызматы жакынкы күндөрү өлкө аймагында күтүлгөн аба ырайы менен бөлүштү. Маалыматка ылайык, эртең 3 сентябрь айрым аймактарда гана жаан жаса, 4, 5 жана 6 сентябрь күндөрү асман ачык болот. Ал эми кайрадан аптанын соңунда ишемби, жекшемби күндөрү асманды ала булут каптап, айрым өрөөндөрдө мезгил-мезгили менен жаан жаап, абанын температурасы төмөндөйт. Ал эми 7 сентябрда чүй Талас, Жалабат, Ысык Көл облустарынын көпчүлүк аймактарында жаан чачын жаашы күтүлүүдө. Абанын температурасы дагы эртеңки күндөн жылып 29 градуска чейин жылыса, анан 7 сентябрда да абанын температурасынын төмөндөшү күтүлүүдө. Алып айтканда чүй өрөөнүндө 14-19 градуска чейин төмөндөсө, түштүк региондордо Ош, Жалабат облустарынын өрөөндөрүндө 21-26 градуска чейин төмөндөшү күтүлүүдө. Мындан тышкары күз айынын келиши менен өлкө аймагында түшүмдөрдө жыйноо иштери башталары белгилүү. Ага ылайык абанын температурасынын төмөндөсү дыйкандарга өз кедергисин тийгизбей койбойт. Ал эми айыл чарба министрлиги өлкө аймагында түшүмдөрдү ооруп жыйноо иштери өз убагында уланып жатканын жана азырынча кооптондуруучу жагдайлар орун албаганын белгилешүүдө. Жалпы 240 000 гектар жерге айдалган ошол буудай, арпа. Ошонун 89% чалып калды. Андан сырткары башка өсүмдүктөрдө ооруп жыйноо башталды. Анын ичинен картошка, айтканда мөмө жемиштер өз эмесине кетип атышат. Гидромет маалымат боюнча бүгүнкү күндө андай өсүмдүктөр коркунучтуу баягы суук болот деген маалымат боло элек, пока болгон күнү биз берип атабыз. Ошол өз убагында айрыкча тоолуу райондорго жайгашкан дыйкандарыбызга ошо өз убагында ооруп жыйноону жыйнап алышсын. Ошол эле учурда транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз автожол түндүк мамлекеттик ишканасы бүгүнкү күндө Төө ашуу, Өтмөк, Долон, Кызыл бел ашууларды, Боом капчыгай, Суу самыр өрөөнү жана башка ушул сындуу тоолуу аймактарда жаан чачын катталганын белгилешип, бирок каттам боюнча чектөө жок жана жолдор ачык экенин тастыкташты. Бүгүнкү күндө Кыргыз автожол түндүк мамлекеттик ишканасынын бардык жол тейлөө ишканаларында жолдорду оңдоп түзөө жана тейлөө кызматтары аткарылып атат. Ошондой эле бүгүнкү күндө аба ырайынын өзгөрүлүшүнө байланыштуу бардык биздейлеген унаа жолдордо жол каттамы ачык, эч кандай чектөөлөр жок. Бир нече ашууларда жаан чачын күтүлүп атат, жаап атат. Бирок бардык жол тейлөө ишканаларында күнү түнү дежурстволор коюлган, даярдыктар көрүлүп атат. Мындан тышкары аталган ишкананын өкүлү азыркы учурда күз кыш мезгилине карата даярдыктар жүрүп жатканын, атайын техниканы, жумушчулардын санын, инерттик материалдарды жана күйүүчү майды даярдоо боюнча иш аракеттер көрүлүп жатканын кошумчалашты. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нео ТВ.
Сейсмология институтының малыматына ылайық, бүгін 2 сентябр күні саат 12:45-те Кыргызстанда очогунда күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Жер титирөө Ош облусунун Алай районунун Бордөбө айылында 2,5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган эмес. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.